саламатсыздарбы урматтуу угармандар гапыр мадаминов жана батыров агайларыбыздын қалеміне таандык ой өрүшү кургазор китебинен номер отузунчу сабак техника компьютер эвм энергиянын жаңы түрлөрү деген тема боюнча маалымат аласыздар сабакты даярдаган салтанат бейшенова талас облусу Алғач сабактын планы менен таныш алыңыздар Бірінші, жаңыча отундар эмнеге керек экинчи энергиянын жаңы бұлақтары. үчүнчү күндүн энергиясы Төртінші, вакуумдық энергия Тағы бір топ жанавашқа энергияның түрлері түрлөрү тууралуу е ээ болосуздар биринчи жаңыча отундар емнеге керек Көңіл бұрыңыздар, жер шарында традициялық отундар нефть көмір, газ дагы 80-140 жылда түгініт. адамзат сөзсіз энергияның жаңы аномалдық бұлақтарын пайдалануға өтіп. аны табу іштету керек Екінші, энергияның жаңы бұлақтары 11 түрі бар күн электромагниттік, хроналдық, гравитациондық, вакуумдық, кванттық, гели, биоотун сұйық водород шамал геотермалдык көңүл буруңуздар урматтуу угармандар исландияда жерден чыккан табигый ысык суу менен күнөсканаларды жылытып өзүн помидор алма коон банан менен толық камсыздайт 10 жылдан кийин автоунаалар жылуулук элементтери аркылуу тектік отун менен жүрүүгө өтөт үчүнчү күндүн энергиясы пайдалуу арзан туруктуу жана зыянсыз бирок чогултуп сактоо кыйын алысқа узатканда жоголот израилде үйлөрдүн 65 беш пайызы күндүн энергиясы менен жылытылат ал эми монголияда үйлөрдүн чатырынын ордуна күн батареялары орнотулган жылына жүз күн энергия алса болот ал эми күндөн энергия алуучу чакан приборлордун баасы төрт миң доллар турат күн менен иштетилүүчү электр станциялар калифорнияда курулган дүйнөдө жыйырмага жакын ушундай курулмалар бар төртүнчү электромагниттик энергия япониядай мамлекеттерде шаарлар аралык поезддер магнит жаздыкчаларынын күчү менен өтө ылдам жүрөт бешинчи вакуумдук энергия бир миң тогуз жүз отуз биринчи жылы никола тесла электро вакуумдук прибор орнотуп автомобиль жасаган ал антеннасы менен саатына жүз отуз километр жол баскан россияда азыр үч жүз мекеме вакуум менен иштөөчү электро приборлор өндүрүлөт ал эми япондор вакуумдун күчү менен аракеттенүүчү унааны жаратышты ал саатына алты миң төрт жүз элүү жети километр ылдамдыкта жүрө алат дүйнөнү алты саатта айланып чыкса болот био отун бир жүз жыйырма грамм бензин берет ошондой эле мексикада өсүүчү атайын ысык суук кургакчылыкка чыдамдуу мал жебей турган тикендүү өсүмдүк май берет ал майды самолеттун багына кайра иштетип куйса болот гелий заты жерде кездешпейт айда беш жүз миллион тонна запасы бар зат ал адамзатка эки миң жылга жетет аэстен он эсе арзан келечекте кадимки суудан оор суутек суутектен гелий алынат анда эмесе урматтуу угармандар ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз энергиянын жаңы түрлөрү тууралуу бир топ маалыматка ээ болдуңуздар деп ойлойбуз көңүл бургандарыңыздарга чоң рахмат саламатта калыңыздар